Саат kg тартуулайт. Рамазан айынын акыркы 10 күнүндө үч ишти аткарууга шашыл. Биринчиси, күнүгө кечинде 10 сом садака бер. Бул кечелериңдин бири Кадыр кечесине дал келип калса, 84 жыл бою 10 сом садака бергендей болосуң. Экинчиси, күнүнө кечинде эки рекет намаз оку. Бул кечелериңдин бири Кадыр түн кечесине дал келип калса, 84 жыл бою күн сайын эки рекет намаз окугандай болосуң. Үчүнчүсү, күнүнө кечинде Ихлас сүрөсүн үч кайталап окуп кой. Бул кечелериңдин бири Кадыр кечесине дал келип калса, 84 жыл бою күн сайын Куранды толук окуп жүргөндөй болосуң. Ал эми Кадыр кечеси дал келбей калат го деп күмөн санаба, анткени Кадыр кечеси ушул 10 күнгө катылган.